Эржан. Саламатсызбы. Саламатсызбы. Баягы азыр бул жерден элдин көзүнө көрүнүп калган улакча эле сиз экенсиз. Сиз жөнүндө көп сөз болот экен бул жерде. Эми Эржанды ээрчип, дагы жакшы балдар чыгат го деген үмүттөбүз. Айылда жакшы балдар бар. Эржан күйөрмандар менен сүрөткө түшөт. Эржан байкеңерге күйөрмансыңарбы? Ооба. А сенчи? Эржан Тургунбаевтай. Эржан Турганбаевтай. Сенчи? Эржан. Бешинчи «Көчмөндөр» оюнунун жеңүүчүсү болуп, мыкты оюнчу аталган Тургунбаев Эржан жигитибиз баштаган, артында Панч район көк федерациясынын жетекчиси. Даже алгачкы баягы ачылышта дагы желекти өзүңүзгө көтөртүштү. Мыкты көкбөрүчүбүз деп сиз менен сыймыктанат экен. Анан могу айыл өкмөттөр оюндары боюнча анализби же прогнозбу, биз азыр ортосунда турабыз да, жүргүзбөйлүбү? Баягы көпчүлүк айтат, силердин айыл өкмөтү мыкты депчи. Кимдер жеңет, оюн кандай болот деп ойлойсуз? Эми билбейм, негизи биз 9 жылдай уттук негизичи. Могу айылдар бизде негизи айыл айыл болуп келатат да. Анан бизде Телман, анан Эркин Сай, Кумарк, үч айыл негизи күчтүү да, топ айылдардан. Анан былтыр болсо Умаров Эржан. эмеден, Телмандан утулуп калганбыз. Умаров. Анан быйыл эми көрөсүң, кудайдын буйруган, күчтүү тута берсин спорт да эми. Баягы Телман менен сиздер Чочу Кулакта бир тайпага түшүп калыпсыздар э. Бириңиздер биринчиге, бириңиздер үчүнчүгө ойнойт окшойсуздар. Билбейм, күчтүү тута берсин эми. Мүмкүн, бизге буйрук болгон, мүмкүн, Телманга буйрук болгон. Спорт кырсыгы жок, күчтүү тута берсин. Анан бул Панфилов районунда баягы белгилүү улакчылардан негизи эле аз экен да. Чоң клубтарда ойноп жүргөн. Азыркы жаштар кандай өсүп келатат? Эми Сиздин купуңузга оюндары толуп жүргөн жигиттер барбы? Жаңы келатышат эми. Бияктан Телманда бар бир эки үч бала, Кумарыктан Калыбек келатат. Калыбек негизи ат башыга чейин барып, кичине дагы инилерибиз бар, Алили бар, Актан бар, ошолорду кичине өстүрүп келатабыз, кудайым буюрса. Умаров. Анан могу Парсейсте дагы бар балдар. Эми балдар бар, бирок чыга элек да, көбү ойной элек, биринчи лигага да барып ойной элек да. Мурун байкелер ойношчу, бирок клубтарга, чоң клубтарга ойногон байкелер жок да райондочу. Анан азыр сиздин командадан бир жигит менен маектешип атканда, Эржан байке бизди көтөрүп, Эржан байкенин баягы оюндары менен биз дагы ушундай ийгиликке жетип келебиз деп айтты да. Айылды негизи оюнун көтөргөн Эржан байке, бүттүк нерсени бүттүк деңгээлде, ушул деңгээлге алып келген Эржан байке. Ошол Эржан байкеге рахмат. Анан жигиттерди да алып келатканда баягы Казакстандагыдай өлсөңөр сөөгүңөр кетет, давай ойнойбуз деп келдиңиздерби? Эй, кудайым буюрса, эми ал Телман менен ойногондо жакшы болот, кудайым буюрса. Ошондо беребиз да духтучу, Казакстанда духту ошондо беребиз, кудай буюрса. Жакшы экен.